Биз кайсы жакта, кандай алыстыкта болбойлу, баарыбыздын үйүбүз бар. Жакындарыбыз жашаган, кайтып келе турган үй. Эгемендүүлүктү алган күндөн тартып миңдеген Кыргызстандын атуулдары жакынкы жана алыскы чет өлкөлөргө жакшы жашоону самап кетишкен. Жаңы үйлүү болушкандардын арасында ийгиликтерди жараткандар да бар. Алар өзүнүн тууган жери менен байланышты үзбөстөн айылына, шаарына, районуна жардам көрсөтүп келишет. Төмөндө ошол адамдар, биздин мекендештерибиз жөнүндө сөз болот. Жалал Абад областы, Кетмен төбө. Жыл сайын Токтогул районунун Терек суу айылында күрөш боюнча мелдештер өткөрүлүп турат. Бул саамалыктын уюштуруучусу биздин Якутияда жашаган жана эмгектенген мекендешибиз Ажыкул Сооронбаев. 2013 жылы Терек суулуктардын ынтымак жаштар бирикмесинин суранычы менен Сооронбаев 2 ангардын оңдоо иштерине 100 000 сом бөлүп берген. Жалпы 400 чарчы метрдик ангардын чатыры жабылып, зарыл материалдар сатылып алынган. Как вам видно, это заброшенное здание советских времен. Инициативная группа молодежи обратилась к одному из наших соотечественников. Он принял предложение и с удовольствием оказал посильную помощь. Бул мекендешибиз тарабынан көрсөтүлгөн чоң салым. Кийинчерээк бул имаратты спорт комплекске айландыруу пландары бар. Ажыкул Сооронбаевдин Екатеринбургдагы айылдашы Кадырбек Бусурманкулов интернет менен туташкан электрондук китепкананын ачылышына 800 000 сом каражат берген. Бүгүнкү күндө китепкана окуучулардын сүйүктүү жерине айланды. Алар сабактан чыккан соң дароо эле китепканага келип үй тапшырмаларын даярдашат. Кечкисин болсо, ар кандай маданият программаларына катышышат. Бул Бусурманкулов Өкүмбек атындагы номер 10 электрондук китепкана болуп эсептелинет. Бул жерде биз окуучуларды китептер менен камсыз кылабыз. Бул жерде 3805 китеп бар жалпысынан. 2014 жылы күз айынан баштап бул электрондук китепканага ыңгайланышып, электрондук китепкана болуп эсептелинип баштады. Мындан тышкары Бусурманкулов айылына акын Коргоол Дос уулу атындагы музей ачууга 700 000 сом бөлүп берди. Жана чоң арак Токтогул жолдорунун оңдоо иштерине 2 миллион сом жардам кылган. 2002 жылы Сарытала айылынын тургуну Марс Асылбеков Орусияга мигрант болуп кеткен. Ал кыска убакыттын ичинде чет өлкөгө байыр алып, айылынын барган мекендештерине Москвада жумуш издөөгө, документтерди толтурууга жардам берип жүрдү. 2011 жылы Марс өзү окуп кеткен мектебинин мугалимдер бөлмөсүн жаңы эмеректер менен жабдыды. Бул өзүбүздүн окуучубуз Асылбеков Марс жөнүндө эжекелерине, класс жетекчилерине айткан жылы пикирлерин биз бул окуучубуз үчүн өтө мындай сыймыктанабыз, өтө тарбиялуу, үй бүлөдөн өсүп өнгөн, өзүнүн жерине, элине келип, ошо өзү окуган мектепке өзүнүн салымын кошуп, 70 000 сомдук мугалимдер үчүн канага эмеректер менен жасалга болсун эстеликке тапшырып, өзүнүн 10 жылдыгында, 20 жылдыгында келип отурат. Ала Бука районунун 70 жылдыгына карата жолдорду оңдоо иштерине 100 000 сом бөлүп берди. Азыр өзүңүздөр көрүп тургандай, ушул Ала Бука районунун 70 жылдыгына арналган чоң салтанат болуп өткөн. Ошол салтанатта биздин жана Асылбеков Марс ушул жерге өзүнүн салымын кошуп, 100 000 сомду кошкондо асфальт төшөлгөн. Ошо менен биргеликте бул жерден асфальт төшөгөндө Ала Бука айыл округунда салымы чоң. Ошого өзүнүн салымы кошулган чоң мондай асфальт бүткөн да.